Жалал Абад облусунда дин экстремизмди алдын алуу максатында тинтүү чаралары болуп өттү. Бул жолу Базар Коргон, Ноокен районунда Хизбут Тахрир дин экстремисттик уюмунун активдүү мүчөлөрүнүн үгүтчүлөрү делген 8 үйдүн дарегинде тинтүү жүргүзүлдү. Натыйжада далил буюм катары китептер жана DVD-дисктер алынды. Теманы кабарчыбыз Осмон Улам Садыров улантат. Базар Коргон районунун соттун токтомунун негизинде үйүңүзгө тинтүү жүргүзүүгө уруксат алып келдик. Соттун токтомунун негизинде. Базар Коргон районунун Жон айылынын тургуну Уларбек Доспаевдин үйү тинтүүгө алынды. Тинтүү учурунда Доспаевдин үйүнөн Хизбут Тахрир уюмунун үгүт материалы болушу мүмкүн деген 5 дана китеп, 1 дана дептер, 5 дана DVD-диск алынды. Хизбут Тахрир экстремист мүчөсү эмесмин. МИШ деген сөздөр бар экен, ошого неме кылып текшеришти. Тинтүү Базар Коргон районунун Арстанбаб, Кызылүңкүр, Бешик Жон айыл аймактарында жана Ноокен районунда жүргүзүлдү. Жалпы 8 үйдө текшерүү жүрүп, DVD-дисктер, китепчелер алынды. Бул текшерүүгө алынган үйлөрдүн арасынан буга чейин тийиштүү органдары каттоого алган Хизбут Тахрир мүчөсүнүн активдүү катышуучусу, үгүтчүсү деп каттоого алынгандары да бар. Бул тинтүүлөр соттун токтомунун негизинде жүргүзүлүүдө. Ошол экстремизм жана терроризм уюмдарга тиешелүү таандык болгон жарандардын кылмыштуу иштерини аныктап жана далил буюмдарын алуу. Азыркы чогулган материалдардын жалпысын экспертиза өткөрүп, анын корутундусу негизинде тергөө иштерин жүргүзөбүз. Адет бакылап биздин динибиздин эң негизги баалуулуктарынын бири. Диний кырдаалды колго алуу максатында Жалал Абад областык казыят тарабынан студенттер, ата-энелер жана күч органдары менен биргеликте салттуу ислам динибиздин баалуулуктары аталыштагы конференция болуп өттү. Иш-чаранын максаты жаштарды диндеги туура жолго тарбиялоо жана башка туура эмес агымдарга азгырылышына жол бербөө болду. Ошол коомубуздагы салттуу ислам динин баалуулуктарын коомчулукка жеткирүү. Себеп дегенде азыр ааламда болуп жаткан каргашалуу окуялар ислам динин жамынып радикализмге, терроризмге багыт алып бара жатпайбы? Ошондой эле радикалдарга тиешелүү биздин жарандарыбыз улуттук коопсуздук комитети тарабынан, ички иштер башкармалыгы тарабынан жанагындай тинтүү иштери болуп жатпайбы? Албетте, бул мамлекетибиздин тынчтыгы үчүн, аманчылыгы үчүн алып барып жаткан иш аракети. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы тарабынан 2015 жылдан бери 95 дарекет тинтүү жүргүзүлгөн. Мындан сырткары түшүндүрүү иштеринин негизинде акыркы 4 ай ичинде Хизбут Тахрир уюмунан 7 адам кайткан. Учурда Жалал Абад облусу боюнча 625 мечит болсо 78 каттоодон өтө элек. Мындан сырткары 6 диний медресе билим берип келет. Осмон Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад облусу.